Akalarimiz, birodarlarimiz. Alg'a, Qirg'iziston! E, qirg'izlarga lekin gap yo'q, e. Hammasiga bitta лодка berib yuboribdi, bor. Gap yo'q. Hammaga omad, qirg'iz, qozoq, tojik, turkman, barcha qo'shnilarimiz. Саламатчылык. Бул жерде кызматкерлер. Кут болсун жаңы конушуң. Ак жол тоюбуз болсун. Ооба, тиги кабинеттерди көрдүк, значит, анан кийин кайта келип. Бул террасабыз биздин. Атайын мындай эс алып, балдарга дагы талдабаа керек деп. Мындай менен терезесинен карап турат экен. Париж, Париж. Этаж. Бул жок, бул менин советнигим, ал жакшы көрөт ушундай антуражды өзү дагы. Анан даярдады. Мына бирок футбол балдар жакшы. Биякчы? Кичинекей кабинетти декоратив кылам буюрса. Кабинети бул. Бөлсөм баарын ремонттоп, жакшы кылып алдык, мебелдердин баарын алып, бул жакта спонсор таап, мамлекеттен бир тыйын алган жокпуз ал үчүн. Ремонтун дагы, мебелдердин дагы баардыгын чечип туруп алып көрөбүз. Орг техникаларын дагы жапжаңа. Бул да санузел. Анткени мурун баягы бул там болгон да жайтан. Эмес, бир комната бар. Болду, кенен отуруп калыпсың. Кенен кызыбыз. Аппак менен. Жакшы болуп калды анан. Өзүң көрүп. Жылкы барында дем күч болот экен да, баары өзүңдүн эме деген. Баягы сиз айткан туура болду да, көрсөңүз. Экономдо бонуста тескери кылып атыппыз да. Мага караганда. Тескери да, мисалы мынакей. Силер 30 жылда дипломаттар, 30 жылда ар бирине 3төн квартираны, 3төн офисти жок кылдыңар десек болот да. 3төн квартира. Мисалы, Нью-Йоркто алалы. Жылына биз ООНдогу өкүлүбүзгө 30 жылдан бери жылына 5000 доллардан квартирасына төлөп берип келдик. Айына. Айына. То есть айына 5000 доллардан квартирасына гана төлөп берип келдик. А эсептесек, 30 жылда 3 квартиранын акчасын жок кылып койдук. Төлөп бергенбиз. А эгерде менчикке сатып алганда мамлекет өзүн 10 жылда актап коймок, зато өмүр бою мамлекеттин менчигинде калды. Анын үстүнө кымбат болот. Мына биякта деле мисалы, канча болду? 2 жыл, 3 жыл болду, а, бу жерде. 3 жылдын ичинде эле жок дегенде арендага төлөп отуруп, ушул офистин жарымын жок кылып койдуңар да мисалы. Ошон үчүн 2 жылдан бери бүт тапшырма берип министрге. Бүтүндөй дүйнө жүзүндө бизде кайсыл мамлекеттерде элчилигибиз бар, кайсыл мамлекетте консулдугубуз бар, бардыгына офистерди сатып берип, квартираларды сатып берип дедик. Жөн гана коммуналдык төлөмдөрдү төлөп гана жашасак, ошондо биздин өмүр бою биздин менчигибизде калат мисалы. Бул мисалы азыр бир өзүн 5-6 жыл деле актап койду. Актагандан да кымбаттап атат. Мына 20%га кымбаттады. Бирок аренда төлөгөндөн көрө менчик болуп, өмүр бою менчик болуп калат. Только коммуналдык услугаларды төлөйсүңөр да жашай бересиңер. Азыр Нью-Йоркто, Вашингтондо, мисалы Германияда бүт баарын бүт жаңы алып берип атабыз да офистерди. Квартиралардын баарын. Балам, менин мананда бир кызым бар. О, 90-жылдары сайып выдыраганда мен турмуштун айдан кой багып, чукурма чукур, зоомо зоо кеткенден кийин, бул кучакты эле төрөлгөндөн кийин апасы экөөбүз алып кеткенбиз. Ол кайтып 2 жыл өткөндөн кийин, 3 жыл өткөндөн кийин көлүк бер десем, көлүк бербей койдулар. Мана ушул азыркача көлүгү жок. 5 баласы бар, 5, 5. Же мектепке албайт экен, же больницага киргизбейт экен. Ошол Сармолго барып көргөн билгендерге айтып, жаздырып келсем да бербей койду паспортту. Худду мен али бир десант шпион катарында көрүндүм да буларга. Вообще эле бере албайбыз деди. Анан бир эки үч немеси пул алып алып эле бүткөзбөй бир жылдан сүзүрөп жүрдү. Кечээ жакында бир немеси пул алып алып 30 миң, 40 миң. Мен 5-6 күндө бүткөзөм деп 6-7 айда зорго документин да бере элек. Калп эле бир бирлерди айтып ушундай кылды. Кыйналып, үйлөрү жок, квартирада жүрөт. Бир жерге барса эле паспортун кана дейт экен. Шуга бир паспорт жагын жардам кылып алып берчи. Бир кой союп, сенин бир жолуңду ачайын, Алла Таалам ар дайым колдоп турсун деп. Камчы балам, Садыр балам, рахмат, өмүр берсин, жан болбогула айлайын, жакшылыктарын үстүндө жүрө бергиле, элди мына ушундай карагыла, жакшы. Анан сенин адамдарың баардыгы, рахмат. Кыргызстаныбыз тынч болсун, аман болсун. Садыр менен Камчы ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрө берсин. Камчы балам, рахмат сага, рахмат. Алла өзү колдоп турсун, ар дайым ишиңе берип турсун, кам болбогун. Өзүңдүн адамдарыңа да жакшылыктар болсун. Алладан не жакшылык тилесең, максат тилекке жете бер, Камчы. Амин, Аллаху акбар.